долгая машина. Қимылдатыңыз, әйтсе қимылдата беріңіз мына гүлдерді, айбай соны. Ей, Спасибо.
Адаби клубунун мүчөлөрүнө, Ару дүйнө жараткыла арулар, калемдерден канаттырлар төгүлсүн, жан дүйнөгө азык болуп жакшырлар, жан дүйнөңөр көзгү болуп көрүнсүн, күлүктөрдөн күлүк чыксын тыбырап, талыбастан алыстарга чуркаган, жакшырлар алыстарга улат, аты чыкпай, күлүк жакшы чуркабай, жакшы ойлоп, үмүт артат калың эл. Туулган жерде ачыгарса дейт атымды, элдин уулу элдин кызы болгула, элдики дейт жакшы чыккан акынды. Каалаганым амандыкта арулук, кажыбаган кайрат анан ден соолук, түшүнгүлө түйшүгүндө тар жолгун, жашагыла эки өмүрдө бар болуп, экинчи өмүр чыгармалары күлдөгөн, элин укпай жакшы жазган акынды. Алыкундун бир сагындай бир күлдө бир саптары даңктап турат акынды. Элин укпай жакшы жазган акынды. Камераны карабай бири бириңиздер менен сүйлөшүп көрүңүз. Жамиле мүчөлөрүнүн жана ару дүйнө коомдук адабий кезинин жалпы жамааттын атынан чын дилибизден кызуу куттуктайбыз. Сизге арнап төмөнкү саптарды окуп коюуга уруксат.
жүргөн кыз кечээли 57 жашка чыктым бүгүн десе күлүксүң замана деп коемун тездигине таң калып миң биресе ким дээрсиңер мен сөз кылган айымды ал сырга беже көпчүлүккө жагымдуу жашоодогу ошончончу кадамын таштаса деп бакубат да арымдуу деген тилек баарыбыз жүз көздө ура ушул ырды айсам деле болду экенсиз дагы башынан бир жолу окпоңуз ушул ырды эле токтоңуз токтоңуз мына жака өтпөйсүзбү ырдын өзүнөн эле баштайынбы башта дегенде туруп туруңуз азыр там туң басып жүргөн кыз кечээли 57 жашка чыктым бүгүн десе күлүксүң замана деп коемун тездигине таң калып миң биресе ким дээрсиңер мен сөз кылган айымды ал сырга беже көпчүлүккө жагымдуу жашоодогу ошончончу кадамын таштаса деп бакубат да арымдуу деген тилек баарыбызды чогултуп кутту кайтып коюубузга шарт түздү табигаттын кырсыгына кабылбай жашаң эже жүз жай жана жүз күздө кийгениңиз бар кыт болсун башыңызга бакыт болсун саябаныңыз салкын болсун тагынганыңыз биз салган алтын болсун ойлонуп карасаңыз ойлонуп жок мына бетти ачыңыз ачыңыз бетти мына жакты караң эми
Чекин емес окшо. Бизде дал кой эле эмес окшо. Бір жақты қарап қойыңыз. Үстіні қараңын. Сөйді өндерін түшіп қалды? Бүгін қайым сұрқын. Кетті бе бұл?